Кыргыз тилиндеги бардык маалыматтарды akipress.org.kg сайтынан табасыз. Азыр акыркы жаңылыктардын топтому. Коронавирус дартына байланыштуу элди дүрбөлөңгө салган алдамчылар четинен кармалып, жоопкерчиликке тартылып жатат. Мындай окуя Нарын районунда дагы болгон. Облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматы боюнча социалдык түйүндөгү тайпаларга видео жарыяланып, анда тез жардам кызматы келди. Коронавирус биздин айылда чыккан окшойт деп айтылган. Бул жалган маалыматты тараткан шектүүлөр 26 жана 46 жаштагы жашоочулар кармалды. Кыргызстандын улуттук банкы банктарга жана финансы кредиттик уюмдарга убактылуу талаптар коюлганын бүгүн 19 мартта жарыялады. Мындай чара коронавирус дартына байланыштуу. Талаптардын бири берилген насия боюнча төлөмдөрдү кеминде 3 айга чейин узартуу. Кыргызстанда коронавирус боюнча алгачкы 3 бейтаптын анализинин жыйынтыгы 17 мартта белгилүү болуп, 18 мартта коомчулукка жарыяланган. Алар менен бирге Сауд Арабиядан учуп келген 144 адамдын ичинен 142 адам толугу менен текшерүүгө алынып, анализдери таза чыкты. Азыр алар көзөмөлдө. Ал эми 2 адам Өзбекстандын аймагына чыгып кеткен. Коронавирус аныкталган бейтаптар менен бирге учкан жарандар бардык облустардын тургундары болгон. Баткендин 8, Жалал-Абад облусунун 48, Ош облусунун 63, Чүйдүн 4, Нарын менен Ысык Көл облустарынын 1, Бишкек шаарынын 19 тургуну бар. Коронавирус кырдаалына байланыштуу балабакчалардагы 20 марттан тарта карантинге жабылмай болду. Мектептердеги мугалимдер дагы карантинге чыгат, бирок бүтүрүүчү 11 класстардын мугалимдери алектене турган иштери бар. Кыргызстанда коронавирус аныкталган 3 адам Сузак районунун тургундары болгондуктан учурда райондо өзгөчө кырдаалдар режими, ал эми 3 айылда карантин жарыяланган. Турмушу басылмасынын аймактык кабарчысы ал айылдардагы абал менен таанышты. Бүгүн 19 мартка караган түнү Казакстандын Алматы менен Нур-Султан шаарларында коронавируска байланыштуу карантин башталды. Россиянын Москва шаарында коронавирустан адам каза болгон биринчи учур бүгүн катталды. 79 жаштагы бейтап 13 мартта ооруканага жаткырылган болчу. Бардык маалыматтарды уюлдук телефондон эле окусаңыз болот, ал үчүн Баракелде мобилдик тиркемесин көчүрүп алыңыз.